Кыргызстан күйүүчү майлоочу майдын арзандыгы боюнча ИАЭП өлкөлөрүндө 2-орунда турат. Бул тууралуу маалымат жыйында монополияга каршы жөнгө салуу мамлекеттик агенттигинин директору Шухрат Сабиров билдирди. Анын айтымында өлкөдө күйүүчү майдын баасы 10 жана 15% өстү. Анткени Кыргызстан күйүүчү майлоочу майды импорттоого көз каранды. Пандемия маалында мунайдын баасы $30 жогорулады. Кыргызстан күйүүчү майлоочу майдын арзандыгы боюнча ИАЭП өлкөлөрүндө 2-орунда турат. 1-орунда Казакстан, анан Кыргызстан, Россия, Беларусь жана Армения турат. Үстүбүздөгү жылдын 4-мартына карата АИ-92 бензини Казакстанда 1 литри 31 сом 30 тыйындан, Кыргызстанда 41 сом 50 тыйындан турат. Эң кымбат май Арменияда литри 60 сом 90 тыйын. Ал эми А95 бензини Казакстанда литри 36 сом 30 тыйындан, Кыргызстанда 43 сом 90 тыйындан бааланууда дейт ал. Сабиров Кыргызстанда жазгы талаа иштерине күйүүчү майлоочу май жетиштүү деңгээлде экендигин белгиледи. Эскерте кетсек, Кыргызстанда мунай продуктларын ИАЭП аймагынын чегинен тышкары экспорттоого убактылуу тыюу салынган.